Бүгүн Бишкек шаардын ички иштер башкы башкармалыгында эл аралык эне тил күнүнө карата салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Анда Бишкек шаардын ички иштер башкы башкармалыгынын начальниги Азамат Ногойбаев жана анын орун басарлары, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана саясаты боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Ганыбек Осмоналиев, Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин башкы штабынын мамлекеттик тил жана редакциялоо бөлүмүнүн начальниги Айбек Розакунов, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил коомунун президенти Раимжан Курбанов, Кыргыз-Түрк Манас университетинин кыргыз тили координатору, акын жана котормочу Алтынбек Исмаилов, Бишкек шаарынын мэриясынын мамлекеттик тилди өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Эльвира Ниязбекова, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери, башка улут диаспоралардын өкүлдөрү, Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын ардегерлер кеңеши, жана Бибисара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин музыка факультетинин студенттери, ошондой эле Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын өздүк курамы катышышты. Белгилей кетсек, аталган иш-чара тилдин улуусуда эне тил, тилдин суусуда эне тил темасында өткөрүлүп, жана ачылыш аз эми Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын начальниги Азамат Ногойбаевдин сөзүнөн башталды. Андан соң анын орун басары Тилек Түйкүбаев салтанаттуу иш-чаранын конокторун эл аралык эне тил күнү менен куттуктады. Андан сырткары Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын начальниги Азамат Ногойбаев кыргыз маданиятына салым кошкон таланттуу конокторго ардак грамота жана ыраазычылык каттарды ыйгарды. Ошондой эле кыргыз адабиятына жана маданиятына, кыргыз тилинин өнүгүшү үчүн салым кошкон инсандар бир нече чыгармаларын тартуулашып, куттуктоолорун айтышты. Баарына бардык. Чынында иш кагаздарын жасоо, жалалбаттуу, чет элден куттуктап коюлса дедиңиздер. Тилиңер колдук кылам менен атам, ешким мен тартам болсо адам, сен сүйгөн ушул тилде кулдук безе бытап келиштам деп. Тарыхты сен тар сатып салган менен тандайыңа сайылат эски жебе. Кыргыз жери көп улуттуу өлкө болгондуктан ар кандай каада салты, маданияты, дили жана тили менен айырмаланган жарандар бар. Бирок ага карабастан биз бирдиктүү, биримдиктүү болуп, ошондой эле ынтымакташып, бүгүнкү салтанаттуу иш-чарада башыбыз биригип турат деп, ар улуттун диаспоралардын өкүлдөрү жылуу сөздөрүн айтышты. Мы находим общий язык. Демек мен бул Кыргызстанда жашап аткан болуп бүтүн такой праздник сегодня, день языка, родного языка. Я хотел бы два слова подчеркнуть, что человек самый такой культурный человек, так. Бишкек шаарынын милициясында таланттуу кызматкерлер да четте калган жок. Салтанаттуу иш-чарада Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери жана өзбек, уйгур, корей диаспоралары катышуучуларга майрамдык маанай тартуулашты. Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы.